Эмне болду? Эми карайсыңбы? Эй, сен линияны туура эмес жактан тигип аткан турбайсыңбы? Ошо туура эмес өлчөп алыптырмын да. Бат эле сөгүлүп кетет экен деп коркуп атам. Бул менин бегинчи башыбым болчу. Бузгум келбейт деп. Берсең мага. Аа, эч нерсе болбойт. Менки деле ушундай тигер. Э? Сен эмне кыласың анан? Мына, менкин карасаң. Бир кийилген көйнөктү кайра алып келмек беле. Ой, тиге бер, эч нерсе болбойт. Э, билбейм. Туура эмес го мындай кылган? Эми бир көйнөк үчүн кайра убактыбызды коротуп отурмак белек. Тиге бер, эч нерсе болбойт. Ой, азаматтар, кыздар. Бүгүнчү күйөөм экөөбүз киного бармакпыз да. Сонунго? Ии, силерде даяр көйнөктөр бар болуш керек э? Ооба, бар. Кандай болду экен? Балким башкасын аласыз. Мага алаксыбай эле, иштей бергиле. Мен азыр ченеп көрөйүн. Мен байкабай. Кандай кечирип коюңузчу? Эй, кичине мындай кылдаттык менен тикпейсиңби я? Бул эмне кылганың? Сен кайра башынан тигип чык. Мындай кылган туура эмес го?